Эме. Даярдык кандай? Даярдыкта деген сонун, 3 мүнөт туруп коюш керек для начала. 3 мүнөт? 3 мүнөт бул. Могу сууда? Бул секрет молодость. Азыр көрүп көрөсүң мына. Зыңк зыңк, карагылачы. 28 дейт. Формасын 26 деп атпадыңбы? Жок, азыр 20, 2 ай, 2-3 айдан 26 болуп калышы мүмкүн. 2-3 ай керек ал үчүн. Ийне киргенде эле кирет го, э? Эми бул секрет молодость. Биякта деген эмне деген секреттер бар экен сууда. Эмне деген, бул канча жылдык сууда? Кылымдык. Миллиарддык. Мына ошол секреттер бар биякта. Надо муну менен, надо. Азыр 2 мүнөттөн кийин баягы джакузи болуп калат мага. Ай, блин, ай, блин. Могу атайын бассейн турбайбы, э? Ай, блин, ай, блин. Опа. О! А! Вуу! А! Канча мүнөт отурасың, Данияр? 3 минута, 3. 3 минутабы? Ооба. А! Блин! 3 мүнөт отурат экен. Вуу! Эки. Да, мен мугуп атат да, микрофон жок эле. Давай, давай, көр. О! Э, агып кетпе. Бул мындай да, как раз жана соткада заряд түгөнөт го адамдыкычы. Бул 3 мүнөт, 2 мүнөт кирип чыккандан кийин соткага жана айфондуку полный 100% толуп калат да. Целый день бүгүн мен мынтип бир менен сүйлөшсөм да, мээ туура иштейт, тунук иштейт. Адреналин кетти да. Баягы энергия. Канга кетти да адреналин. Кечке чейин даже 2-3 күн жетет. Ушинтип жүрөт. Бул мен негизи ойлойм да, ушинтип керек жаштарга болсун, любой кишиге бул. Буну бирок секин секинден башташ керек. 20 да, туурабы? секундтан баштагам мен. 20 секундтан. Жай. Жок, бирок сразу момундай горный суугабы 20 секунд же биринчи ваннаданбы? Бассейнден. Бассейнден, э? Муздак бассейн бар. Муздак бассейн. Муздак. Баягы ошондон 20 секундтан баштагам. Анан акырын 40 секунд, потом 30 секунд, 60 секунд, ошентип баштагам да. Если ана көнүп алгандан кийин сразу 3 мүнөт кире алам. Жаңы эле айтып калдым, грипп болгондо ушул жака кирип туруп неметип турам деп, чынбы ошол? Если грипп болуп калсам, мен азыр именно түшүп туруп айып коем. Вот, например, грипп башталып калды да, ох, блин, грипп болуп калдым дедим да, например, лучше барып муздакка түшөм, 1 мүнөт туруп коем же 2 мүнөт айып коем кайра. Анан болду, жок. Чыксаң, жок грипп. Жок уже. Же болбосо ошо грипп өтүшүп кетсе, кечээ түшөм, эртең менен дагы түшүп коем. Эртең менен завтра ичип дагы түшүп коем, бүттү, грипп жок. Азыр грипп себептен мен баягы капельница албай калгам. Только натуральный. Естественный. Только естественный, э? Баш ооруса, муздак сууга түшүп коем кайра. Чын айтсаң, э, примерно. Сонун. Сонун новый тактика.